Баткен облысының аймағындағы әрбір шаар жена айыл үкметтерінің инфраструктурасын жоғырлату жена елдің жашосын жақшырту әрекеттерінің алқағында өлкөнің башқа облыстарының райондору да қолдау көрсетіп. Бұл бағытта Кадамжай районының Кыргызкыштағы айыл үкметін тазасу менен қамсыз қылуға Талас облысының Бакаята району алғашқы 150 мың сомдық жардамын берді. Талас областыдан мына бүгінгі күнде үш район келіп Ушу Баткен областындағы айыл өкметтерге шефтик, жардам катары, ушу Кадамжай районунда мамлекеттик администрациясында өзүбүздүн кичине болсо дагы ушу иш-чараларга, ушуларга иш башы кылып, өзүбүздүн белегибизди, акчалай жардамыбызды алып келип тапшырып отурабыз. Ушул эле долбоордун алкагында Чүй облусунун Панфилов районунан Кадамжай районунун Орозбеков айыл өкмөтүн жарактандырууга жардам берилсе, Үч Коргон айыл өкмөтүнө Талас облусунун Карабура районунан жардам колу сунулган. Ушул июнь айынан баштап эле райондордун акимдери келишип, өздөрүнүн салымдарын кошуп атат. Баткен облусунун Кадамжай районунун айыл өкмөттөрүнүн Өнүгүсүнө ар бир райондордун салымдарын өзгөчө белгилеп айтып коюш керек. Бардык эле ошол Кадамжай районуна айыл өкмөттөргө бекитилген бардык акимдерге, шаарлардын мэрлерине терең ыраазычылык билдиребиз. Талас облусунун Карабура районунан келген акчалай жардамга кошумча кылынып, Үч Коргон айыл өкмөтүнүн электр энергиясын жакшыртууга жумшалары айтылып, ыраазычылык билдирилди. Мына бүгүн ошол Карабура районунун акими Бектур Абдыразаков өзү баш болуп келип туруп, ошол биздин көйгөйлүү маселелерди чечиш боюнча телефон аркылуу көп жолу сүйлөшкөнбүз. Ошого биздин айыл өкмөт өтө элдизи жайгашкан жаңы кошунлар кошулуп атат. Ошого электр энергиясы боюнча көйгөйлүү маселелер бар болчу. Ушу трансформатор станция сатып алыш үчүн мына келип туруп 150 миң сом акча сертификатын акчанын актарып тапшырып кетти. Белгилей кетсек, ушул эле жардам Талас облусунун Манасата районунан Лейлек районунун Сумбула айыл аймагына да берилди. Элдин жашоо шартын жакшыртууга багытталган бул долбоордун алкагында көрсөтүлүп жаткан колдоону Баткен телеканалы байма-бай сиздерге кабарлап турат. Назгүл Абдрахманова, Зайнедин Малабаев, Алтын Бешик жаңылыктары.